Айтайынбы, дин дегенде көпчүлүгүбүздүн оюбузга эмне келет? Дин дегенде эле сакал менен жоолук биринчи орунда. Дин дегенде намаз менен умра, ажылык. Дин дегенде орозо, ифтарлык, курбан айт, мал союш, ушул нерселер келет да дин. Анан дагы бир нерсе, дин дегенде арам, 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 болбойт, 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 ушул нерселер ойго келет да. Ошого кээ бирөөлөр эмне дейт: «А, мен түшүндүм, дин менен жашоо кыйын экен, бул болбойт, бул болбойт, болбойт, болбойт». Жок, туугандар, дин деген ал нерсе эмес. Намаз, орозо, зекет, ажылык — бул ибадат, айтылганда эле көп. Зекет байларга, ажылык ден соолугу жакшылар, жол аман болгон, акчасы бар болгондорго. Орозо бир жылда бир жолу, ал дагы ден соолугу жакшы, ашказаны сак адамдарга. Намаз эле бар. Намаз, орозо, зекет, ажылык жок, намаз болду, бир эле намаз. Рамазан айында эле орозо кармайсыз бир жылда бир жолу. Акчаңыз болсо, бир жылда бир жолу зекет бересиз, ал дагы 2,5%. Мүмкүнчүлүк болсо, өмүрүңүздө бир жолу ажылыкка барып келесиз. Эмне кыйынчылыгы бар? Эми дин бул намаз, орозо, зекет, ажылык, диндин ичиндеги кулчулук, диндин ичиндеги кулчулук. Мындайча айтканда, ассаламу алейкум да. А дин өзү бул адам баласынын үйдө, үйдүн сыртында жашоосунун кандай жол менен алып баруусу, мына ушул дин.